Балабек Сарбашев шаар мэри болуп келгенден соң өзгөчө каланын инфраструктурасына басым жасап, мыйзамсыз курулуштар менен катуу күрөш жүргүзүп келе жатат. Шаардын аймагындагы эс алуучу жайлар, социалдык объектилер жана негизги көчөлөр оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, шаардыктарга жагымдуу шарттар түзүлдү. Учурда заманбап жаңы курулуштардын толкуну күчөп, шаар башчысы жеке ишкерлер менен тыгыз кызматташууда. Таң эрте каланы кыдырып, аныкталган көйгөйлөр бүгүнкү күндө толук ишке ашып жатат. Жыйындарда өз ишине шалаакы мамиле жасаган жетекчилерге катуу эскертүүлөр берилип, айрымдары кызматтан бошотулган. Жергиликтүү бюджетти көтөрүү максатында көмүскө экономика күчөтүлгөн тартипте көзөмөлдөнүп, ижарага берилген ири объектилердин келишимдери жаңыланууда. Елге кызмат кылган балдарыбыз Жаш жеткинчектер бала бакчалар менен жалпысынан 44% гана камсыз болгон. Мындан улам бала бакчаларды куруу демилгеси көтөрүлүп, өткөн жылы шаардык мэрия жергиликтүү бюджеттен 2 бала бакчанын курулушуна каражат бөлгөн. Амир Темир Курманжан Датка аймактык кеңештеринде 100-120 орундуу бала бакчанын курулушу аяктап, үнөмдөлгөн каражаттын эсебинен Жапалак айылдык аймагынын Арек айылында 120 орундуу бала бакчанын пайдубалы түптөлө башталды. Балдарды коргоо жылына карата жергиликтүү бийлик быйылкы жылы 3 бала бакчанын курулушун бюджетке киргизген. Калк жиш жайгашкан кичи райондор быйыл бала бакчалар менен толук камсыз болот. Ошондой эле жаш жеткинчектер билим алган мекемелер толук кандуу оңдоп түзөөдөн өткөрүлөт. 2019 жыл Ош шаары боюнча жергиликтүү бюджетке 1 миллиард 190 миллион сом түштү. Быйылкы жылга шаардык мэриянын бир жылдык долбоору 1 миллиард 325 миллион 613 миң сомду түзүп бекитилди. Каражаттын 50%нан көбү социалдык тармакка жана каланын инфра түзүмүнө жумшалат. Шаар бюджети өткөн жылга салыштырмалуу 20%га көбөйгөн. Быйылкы жылы жергиликтүү бюджеттен каланын маданият жана спорт тармагын каржылоого 78 миллион 577 миң сом акча каражаты каралууда. Билим берүү тармагына 391 миллион 216 миң сом өлчөмүндө акча каражаты бөлүнүп, 2019 жылга салыштырмалуу 13 миллион 498 миң сомго көп. Ал эми социалдык коргоо тармагына 14 миллион 360 миң сом каражат бөлүндү. Шаардын экономикалык, социалдык өнүгүүсүн эске алып, ар бир тармактын көйгөйүнө жараша долбоор түзүлгөн. Жергиликтүү бюджеттин көлөмүн көтөрүү боюнча атайын комиссиялык топ түзүлүп, көмүскө экономиканын үстүнөн катуу иш алып барууда. Кулатов кичи районунда мыйзамсыз соода көркөлөрдү сүрдүрүү иштери жүргүзүлүп, жалпысынан 80ден ашуун мыйзамсыз курулуш толук алынган. Анын ордуна жалпы узундугу 850 метр аралыкты түзгөн аллея курулду. Сейилбактын курулушуна жергиликтүү бюджеттен 28 миллион сом жумшалды. Аллеяга түнкү жарыктандыруу чырактары коюлуп, 5 ай аралыгында заманбап жаңы сейилбак пайда болду. Канча жылдан бери аткарылбай келген. Сарбашев бардыгын элдин билгирин угуп, элдин сөзүн угуп, ушул партиябызга ачып берди. Кудайга шүгүр ушул неберем экөөбүз дем алып отурабыз. Сарбашевга рахмат айтабыз. Дагы ушул жылы ак куранда оңдойм деп немеси аябай жакшы болгон максаты. Кудай буюрса анда көрөбүз го. Мында көркөмдөтүү жагынан аябай жакшы, иштери жакшы болуп атат. Эми ушуну колдош керек, кубатташ керек. Жакшыны жакшы деш керек. Мен өзүм жалал атык болом. Анан кызым менен күйөө балам ошол жерде жашайт. Жакшы аябай эмнелерди аябай сонун кылып койду. Жөн эле көңүл ачабыз, басабыз, аябай сонун болуп калды могу жерлерчи. Мен коем көп жашаган жокмун го. Жакты да, ушту бир аябай жакшы алып баратат иштердин баардыгын. Телевизорлордон көрүп атабыз жаңылыктарын, аябай көп жерлерди оңдойм деген сөздөрдү айтып атат. Аябай жакшы иш алып кетип атат. Сонун иштеп атат. Мына жерлер бардагы эле сонун кылып койду. Рахмат мэриге. Жакшы иштеп атат. Жолдор кеңейди, домдорду сонун кылып,
жакшынакай кылып койду. Ошол рахмат, иштеген иштерине ийгилик боло берсин. Домдорду краскалап берди, жаңы үйлөр салынып атат. Биз үчүн жакшы эле иштеп атат, жакшы. Аябай сонун иштеп атат. Ошентип эле иштей берсин. Шаар башчысы ишкерлер менен кызматташы Бахматбек Сүйүнбаев атындагы Борбордук стадионду толук капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрдү. Стадионго 3000ге чукул жаңы олтургучтар орнотулуп, коноктор отурушчу жай оңдолду. Заманбап коомдук 3 ажаткана курулган, ички жасалгасы да өзгөргөн. Ошондой эле Манас Ата аймактык кеңешине алгачкы жолу Иран мамлекети тарабынан заманбап спорт комплекси курулуп, ал март айында ишке берилет. 60 жылдары ошо СССР малында курулган экен. 60 жылдардан бери стадиондун ремонту, Оштун 3000 жылдыгында ремонт болгон боюнча 20 жылдан бери, 19 жылдан бери ремонт болгон эмес экен. Былтыр Талайбек Насырбековдун көмөгү менен бизге инвесторлор тартып, чоң жардамдарды берди десек жаңылышпайм да. 2019 жыл жакшы биздин шаарыбызда жакшы жылдардан болду деп айтсам жаңылышпайм. Ошондой эле Алай командасын айтып кетсем, Алай командасы мына акыркы 5-6 жылда өзүнүн жакшы көрсөткүчтөрүн көрсөттү деп ойлойм. Буга жакындан жардам берген өзүбүздүн мэрибиз Талайбек Сарыбашев. Мердин демилгеси менен каланын борборунда жайгашып, көп жылдар бою каралбай калган Токтогул паркы толук реконструкциядан өткөрүлүп, жергиликтүү бюджеттен 34 миллион сом каралган. Эс алуучу жайга жарыктандыруу системалары, таш тапандар төшөлүп, видео байкоо орнотулду. Жеке ишкерлер колдоо көрсөтүп, жалпы 10 миллион сомдон ашуун каражат берилген. Бүгүнкү күндө парк шаардыктардын сүйүп сейилдөөчү жайына айланды. Мэр жакшы иштеп атат. Мына Токтогул паркын бир кыйла жакшы кылып койду. Мындан дагы жакшы иштесе керек. Мына шаарларды, көчөлөрдү бошотуп, элдерге ыңгайлуу тротуарларды жасап атат. Кудай кааласа бардыгын жакшы кылат да. Быйылкы жылы Ош шаарындагы жолдордун оңдолушуна жергиликтүү бюджеттен 100 миллион сом каралып, негизги көчөлөрдү реконструкциялоо жумуштары башталуу алдында турат. Бүгүнкү күндө чет өлкөдөн атайын 100 миллион доллар гранттын келүүсү каралып, 60 көчө толук оңдоп түзөөдөн өтүшү күтүлүүдө. Каладагы Мониев көчөсү менен кесилишкен Аскар Шакиров көчөсүнүн 2,5 чакырымына жаңы асфальт басылып, жол 20 метрге чейин кеңейтилди. Мындан тышкары Мамажан, Жапалак айыл аймагындагы Жусупалиев, Жоробеков жана Эсенжанов көчөсүндө асфальттоо иштери бүткөрүлдү. Шаардагы негизги жолдордун бири Ленин жана Курманжан Датка көчөлөрүнө асфальт төшөлүп, жакынкы аралыкта бир тараптуу жолго айланат. Шаар башчысы Талайбек Сарбашев кыдырып көрүп чыккан жеринде тапшырма берген объектилер, жолдор жана тротуарлар оңдолуп, Масалиев, Асаранкулов көчөлөрүнө атайын жөө адамдар өтүүчү тротуарларга таш тапандар басылды. Эски басууга мүмкүн болбогон жолдор толук оңдолуп, шаардыктардын кыймыл аракетине ыңгайлуу болуп турат. Мыйзамсыз курулуштар сүрдүрүлүп, каланы иретке келтирүү иштери күчөтүлгөн тартипте жүрүүдө. Шаардагы көп кабаттуу үйлөрдүн айланасы, тротуарлар мыйзамсыз курулуштардан арылып, гараждар, күркөлөр, тосмолор алынып, жолдор кеңейтилди. Мэрдин тапшырмасы менен алынып салынган мыйзамсыз курулуштардын ордуна скверлер, автоунаа токтоочу жайлар курулууда. Айта кетсек, Фрунзе базары, Рамазан соода борбору, Рыспай Абдыкадыров көчөсү жана башка каланын бардык аймактарында мыйзамсыз соода күркөлөр алынып салынды. Ошондой эле жаңы көп кабаттуу түшүп жаткан үйлөрдүн мыйзамдуулугу дыккат көзөмөлдөнүп турат.
Өлкөдөгү эң таза кооз шаар Ош тазалык ишканасынын техникалары эскилиги жеткендигине байланыштуу шаардык мэрия 14 жаңы техникаларды алып берди. Жаңы техникаларды алуу үчүн жергиликтүү бюджеттен 30 миллион сом бөлүнгөн. Мындан тышкары эскилиги жеткен таштанды таштоочу контейнерлер да жаңыланып, жалпы 150ге жакын атайын көлөмдүү көктөр коюлду. Быйылкы жылда атайын техникалар үчүн 15 миллион сом каралды. Ал эми жаз айы башталары менен шаардын борбордук көчөлөрүнө, эс алуу жайларына 10 миңден ашуун жоо газын көлө, 800 түп ийне, 1,5 миң түп жазы жалбырактуу көчөттөр отургузулат. Дарыясынын жээгин көрктөндүрүү боюнча ири долбоор башталды. Жаңы долбоор боюнча курулуш иштери 3 этапта жүргүзүлүп, жергиликтүү бюджеттен 60 миллион сом каралган. Уникалдуу эс алуучу жайдын жалпы узундугу 5 километр 400 метр аралыкты түзөт. Акбура дарыясынын жээгин көрктөндүрүп, эс алууга шарт түзүүчү көлмөлөрдү, веложол, жөө адамдар басууга ылайыктуу тротуарлар жана түнкү жарыктандыруу системасын орнотуу долбоордо каралууда. Кала башчысы дарыянын жээктериндеги мыйзамсыз тосулган жерлерди кайтарууга буйрук берип, жалпы 500ге жакын мыйзамсыз курулуштар сүрдүрүлө баштады. Ош шаарынын мэри Талайбек Сарбашевдин Ош шаарын өнүктүрүү программасынын алкагында ири долбоорлор ишке ашып жатат. Ишкерлер, демөөрчүлөр менен кызматташуунун негизинде шаар жаңы баскычка көтөрүлүп өнүгүү жолунда. Шаардык мэрия каланын өнүгүшүнө кайдыгер карабаган инсандарды кызматташууга чакырат. Эл жер үчүн кызмат кылуу ар бир атуулу үчүн сыймыктуу.